Uyalmayсыңар be, иштебейсиңер be. İştemesingер ket келеді. Урматтуу президенттин өкүлү, Чүй облусу боюнча акимдер, шаардын мэрлери, силердин ар бириңерге 3 күндүк убакыт. 3 күндө ойлоңгула. İштегиңер келбегениң кет арыз жазып. İштегиң келбегениң, иштей албагандыгың, же болбосо ушул ишке көзүң жетпегениң арыз жазып кеткилегин. Уктуңарбы? 3 күнүн ичинде. Кеткениңердин ордуна жаңы балдар, иштейин деген уул кыздарыбыз келип иштейт. Кетпей калып иштегениңерге талап ушундай коюлат. Биздин сотрудник, ушул жерде иштеп кеткен сотрудник, кийин караколго барып иштептир. Ал сотрудник кайерге барса эле бир кафе, бир самсыкана курат экен. Бир кафе, бир самсыкана курат экен. Кайерге барса дагычы. Ушунусунан чукулап отуруп, мен кече таап алдым, мына ушу Чолпон атанын тегерегинде 28 гектар жерди өзүнө алып коюптур. Ошонун арасында бул да бардыр, кол кой бергендердин арасында. Макулбу? Ошон үчүн этият болуңуз. Все. Өзүңүздарга маалым болгондой, мындан 3 күн мурун Министрлер комитетинин төрагасынын орун басары, Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Кыдыршевич ушул жерге келип, биздин ушул райондук жетекчилерди, айыл өкмөттөрдү, пансионат башчыларын чакырып жыйын өткөргөн. Бизге ушул жумуштагы болуп аткан айрым кемчиликтер жөнүндө катуу тапшырмаларды берип, айрыкча ушул айланма жол боюнча абдан катуу тапшырма түшкөн. Асманды карап атасыңбы? Сен кантип айтып атасың 1,5 миллион деп? Ошо круговойду жасап койгонго 50 000 сом акча кетет. 50 000 сом. Каяктагы 1,5 миллион, Уялбайсыңбы? Тегерекчиликтин баарын. Уялбайсыңбы? Мен айтып атам сага, мына круговойдун ичин жасап койгонго. Ошол жерге бир 100 гүл тигип коюш керек. Бир 10 чакты багдарак тигип коюш керек. Так. Сууну подводить этип коюш керек, болду. Bir 50-60 bin сом акча кетет. 50-60 bin сом кетет. А сен 1,5 миллион деп отурасың. 153 миллион бюджетиң бар экен. Уялбайсың ушуну караганда? Уялбайсың ушуну караганда? Эмне деген жетекчисиң сен? Район, көрдүңүзбү? Никакой требование жок. Талап жок. Жетекчилериңиз мойтуп отурат, 153 миллион бюджети бар, 153 миллион бюджети бар, 50 000 сомдук ушул жерде келип кеткен круговой жасап койбойсуң. 50 000 сомго. Аны болсо 1,5 миллионго жасайм деп отурат. Демек бул чарбачыл эмес. Көзү ишке жетпейт. Мындай жигиттерди жумуштан алыш керек. Иштей турган, жанын чыгарып, сууруп иштеп ошол жерде мамлекетке, элге кызмат кылам деген жигиттер иштеш керек. Сага окшоп 50 000 сомдукту 1,5 миллионго жасайм дегенде жигиттер иштебеш керек. Вообще сен апарып камаш керек. Андай кыла турган болсоң. Ушул тапшырманын негизинде мынакей 2 күндүк мөөнөт коюлган. Биз ушул 2 күндүк мөөнөттө мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай заманбап кылып, жакшынакай кылып оңдоп айланпаны бүтүрдүк. Андан сыркары мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай негизги автожолдор дагы асфальт төшөө иштери башталды. Мындан сыркары ал бүтөрмөй 3-4 күнгө бүтөт. Мындан сыркары ушул биздин туристтер үчүн, адамдар басуучу тротуар жөнүндө дагы тапшырма түшкөн. Ал бүтөрмөй мына буюрса тротуарларды баштоо иштеринин алдында турабыз. Экономикага жакын негизги жол автомобиль жүрүшү жолду асфальттоо иштери башталды. 3-4 күндө буюрса бүтөбүз бул жолду асфальттоону. Андан сыркары ушул Камчыбек Кыдыршевич мынакей жол менен биздин келген туристтер абдан кыйналат экен, жол менен жүрөт экен деп ушул боюнча дагы бизге абдан сындап тапшырмаларды берген. Мына ушул тапшырманын негизинде азыр столбаларды жылдырып даярдап койдук. Бул жол бүтөрүнөн могу жерде пансионаттын ээлери менен биргеликте иш алып барып азыр сүйлөшүп жатабыз. Буюрса ушул жалпысынан 3 километрге жакын адамдар жүрүшү, тротуарлар жүрүшү биздин ушул туристтерибиз үчүн тротуарды баштоонун алдында турабыз буюрса. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздер үчүн заманбап Институт здоровья стоматологиялык клиникабызды сунуштайбыз. Биздин клиникада тажрыйбалуу стоматологдор, врачтар медициналык кызмат көрсөтөт. Стоматолог, терапевт, хирург, ортопед, ортодонт, эстетикалык стоматология багытында медициналык кызмат көрсөтөбүз.
Баса биздин клиникада заманбап үлгүдөгү микроскоп аркылуу дарылоо кызматы бар. Клиникабыз Яндекс рейтинги боюнча орус клиникалардын арасында алдыңкы орунда турат. Биздин кызматтар пломба, реставрация, металлокерамика, диактин цирконий, имакс, винир коронкалар, имплантация, синус лифтинг манипуляциялар жасалат. Биздин врачтар ар бир кылган жумушуна 100% кепилдик берет. Билим деңгээлин жогорулатышы үчүн стоматологияга тиешелүү курстарга катышып турушат. Инструменттер акыркы үлгүдөгү паровой автоклав аркылуу тазаланат. Консультация жана рентген акысыз. Байланыш үчүн +7 962 998 18 14 +7 926 493 46 30. Биздин дарек метро Перова, выход 4, улица 1 Владимирская 34 К2. Институт здоровья сизге ишенимдүү жылмаюу тартуулайт. Карапайсы болосу деп уктуп атат. Так. Учпай турасың. Но бирок бизде маалыматтар бар. Урматтуулар. Эми мен жанагы бардыгы 29 болуп көрдүрбөй деп атам да. Чынайтканда барлығы қармабөлі апарылы шираған қармабөлі қамай бере тұрған мемлекет қызметкерлері бар. Тындырбай, күнде апарып қамай бере тұрған мемлекет қызметкерлері бар. Бирок ошолордун арасында тандап туруп, ушул сабак болсун. Сабак болсун башкаларда, башкалар акылына келсин, башкалар кичине ойлонсун деп азайтып, бирок арасынан апарып ушундай жоопко тартып атабыз. Ошол үчүн мындай бир ойлонуңарчы, урматтуулар. Бардыгыңыздар билимдүү адамдарсыздар. Бардыңыздар профессионалдарсыздар. Өзгөрү ишин жакшы билесиздер. Ошол мезгилде мындай мыйзамдан кыйшыйып туруп башкага чыгып кетебиз да. Биринчи маселе. Президентибиз койгон эң негизги маселелердин бирөөсү бул биринчи маселе. Уюшкан кылмыштуу топко каршы күрөш. Мамлекетибизде эч кандай уюшкан кылмыштуу топ болбош керек. Эч кандай бандиттер, смотрящийлер, положенистер жана башкалар болбош керек деген тапшырманы койгон. Биз ушу тапшырманы өздөрүбүздөн чыктык. Biz açık aytalamız. Bu koruma organları açık aytalamız. Bugün günde memleketimizde uyuşkan kılmışlık top çok. Kana böyle çıkıp görsün ki bir ayından, bir rayondan, bir oblastdan men uşun uyuşkan kılmışlık toptu müçösünün, banditmin, palajenistmin, смотрящmin деген sözler aytıp görsün ki böyle. Çornay mı diye aytıp görsün ki. Diye almayın. Sebebi alardı biz tüp tavrını kırptı. Alardı burada жалбырактарын теріп, анча шақтарын қайырып жүрсе, біз азалар тамырын қырттық. Тамырынан соғылыптық. Өзіңіздер жақсы білесіздер, біздің мемлекетімізде ең чоң уюшкан кылмыштык топтун жетекчилери отырган. Дүнүйө мемлекетинин эң кубаттууларынын бири деп коеюн, эми кубаттуусу деп айтсак деле болот. Америка өкмөтү dünya yüzünde 12 çoğun uçak kılmışlık toplum жетекçisinin dünyadaki en apaslı, en korkunçlu kılmışkerleri de atagan. Oşolordun birisi bizim memlekette oturgan. Kamçı Kölbayev деген, bilesizler. Orusça aytkanda вор в законе. Так, oşo Kamçı Kölbayev'in kaysı жерде жүргөнүн bir belge деп Amerikanın өкмөтү $5 milyon сыйлык кыйгарган. Kim айтса şunu beremiz dedi. Uşuğa çeyin жеткен. Bizdeki uyuşkan kılmışlık top bilinmegeni bilesizler. Memleketin büt barı kurçap algan. Memleketi işlegenler, buna bu koruma organlarını işlegenler, memleketlik organlarını işlegenler, bu birlikte işlegenlerin barı kurçap algan. Уже не говоря о депутатах парламента, министров, все другое. Parlamentке жалаң ошол уюшкан кылмыштык топтун мүчөлөрү боло баштаган. Ким депутат болот, ким депутат болбойт, кайсы партия өтөт парламентке, кайсы өтпөйт, ушулар чече баштаган. Муну эч ким саналбайбыз. Ушунчалык чоң мамлекетибиздин чырмалган сары чырмоо бизди курата баштаган. Мына ошондон арылдык биз. Şimdi açık ele aytып берейин, таракан кубалап жүрүп, депутат болгон киши мен билимиме, по-моему, мындай баа бере албайт. Баа бербеш керек да. Та суроо берсин, суроого жооп уксун. Мен жооп берем. Мыйзамсыз иш аткарган болсок, же ал айтканда бирдеке жеп койгон болсок, биз жооп бергенге даярбыз. Мурат туугандар,
Ташиев келет дегенде моду түрмө эсет да. Ертең келет деп угуп атканбыз да. Ертең келет дегенде моду түрмө иштеп калсын да. Ертең келет деп укканбыз. Түрмөдө иштесе болот экен го. Көрсөчү. Bir saatte yapalbay, o türme istese bu otkanda, bravo. Can dolaşmıştı olsa tabii. Buna, teknikaların marun hop koyup, türmeden can dolaşmıştı olacak. Урматтуу Москва жана жалпы Россия шаарындагы айдоочулар, такси тармагында эмгектенген мекендештер. Эгерде сиздер мыкты жана ишеничтүү такси парк издеп жүрсөңүздөр, анда сиздерге Белес паркын сунуштайбыз. Белес паркынын өзгөчөлүктөрү: парктын комиссиясы болгону 1%, 24 саат бою сурооңузга жооп берип, кызматыңызда болот. Жана 24 саат бою өз иштеген акчаңызды каалаган убакта эч кандай тоскоолдуксуз чечип аласыздар. Эгерде сиз дагы да толугураак маалымат алам десеңиз, анда экрандагы номерлерге чалып жазыңыздар. Белес паркы кызматыңыздарда. Токмок шаарына качан 1 миллиард сом бөлүнүп берилди? Айтылачы? Эч качан болгон эмес. Тарыхта болгон эмес ушу Токмок шаарына 1 миллиард бөлүнүп бергени. Былтыр урматтуу президентибиз өзү башында туруп бөлүп бергиле Токмокко деп туруп бөлүп бергенбиз. 1 миллиард сом акча бөлүп бергенбиз. Ошол акчадан эч кандай натыйжа чыкпаптыр. Так, ГКМБ ошол 1 миллиард сом акчаны каяка бөлүнгөн, кайсы объектилерге бөлүнгөн, ал объектилерге иштеген иши, натыйжалуулугу, пайдасы, зыянын толук изилдеп чыккыла. Уктуңузбу? Толук изилдеп чыккыла. Ушул нерсени мен урматтуу жетекчилер баарыңарга айтып коеюн. Мына район акимдери отурасыңар. Райондун центрлери бар. Мына мен айтканды угуп атасыңар, Шаарда машина менен жүргөнүңөр көрбөйүн. Жөө жүргүлүгүн. Шаардын ар бир метр жерин жөө басып, аралап, көрүп, суу жетпеген жерден суусун, тазаланбаган жерин тазалап, эгилбеген жерин эгип, жаман болгон жерлерин баарын карагыла. Уктуңарбы? Суусунан баштап инфраструктурасын бардыгына. Силерден талапты коюп сурамайын, силерден эч ким сурабай турбайбы? Мына губернатордун акыбалы бул. Сиздин акыбалыңыз бул. Токмок шаарды ушундай кылып атасынан сиз районго барып сурамак белеңиз. Районго барып сурап, кайсы районну жыргап атканын көрмөк белеңиз. Кыдырганыңыз кана? Эмне үчүн көрбөдүңүз да Токмок шаарын? Эмне үчүн көрбөдүңүз Токмок шаарын? Кыдырсаңыз, сөзсүз түрдө президентибиз тапшырманы берип, мен келип, могул жерде чогулушту өткөзүп, силер менен ызычуу болушубуз керек беле. Ушунун баарын сиз жасашыңыз керек. Сиздин түздөн түз милдетиңиз. Уялбайсыңарбы, иштебейсиңерби? Иштебесеңер кеткиле да. Урматтуу президенттин өкүлү, Чүй облусу боюнча акимдер, шаардын мэрлери, силердин ар бириңерге 3 күндүк убакыт. 3 күндө ойлоңгула. Иштегиңер келбегениң кет арыз жазып. Иштегиң келбегениң, иштей албагандыгың, же болбосо ушул ишке көзүң жетпегениң арыз жазып кеткиле. Уктуңарбы? 3 күнүн ичинде. Кеткениңердин ордуна жаңы балдар, иштейин деген уул кыздарыбыз келип иштейт. Кетпей калып иштегениңерге талап ушундай коюлат. Ошондой эле жыйындын жүрүшүндө курулуш, архитектура жана турак жай коммуналдык чарба министрине Чүй облусундагы ар бир объекттин курулушун көзөмөлгө алуу жана сапаттуу кылып бүтүрүү, ал эми транспорт жана коммуникациялар министрине 2026-жылга чейин Чүй облусундагы негизги жолдорду оңдоо тапшырмасы берилди. Белгилей кетсек, аткарылган иштердин баары атайын кызматтын башчысы Камчыбек Ташиевдин көзөмөлүндө болот. Жана мындай жумушуна кайдыгер жасаган ар бир жетекчилердин ким экендигине карабай, аюусуз чара көрүлөрүн эскертти. Болуп атабыз. Анын себеби эмнеде? 2024-жылы өзүңүздөр бөлүп берген миллиарддын алкагында салынып жаткан Токмок шаарындагы объектилер сапатсыз болуп жатат. Мына азыркы күндө, азыркы учурда 3-микрорайон менен 1-микрорайондо салынып жаткан парктын үстүндө турабыз. Салынып жаткан парктын сапаты жок болуп атат. Брусчаткалардын баары туура эмес салынган. Ошондой эле поливной системасы да туура эмес салынган.
столбаларды кичине шамал болсо эле кыймылдап жатат. Алейканын жарымы болсо жарымы жок, детский площадка деле ошондой көрүнүштө, жарымы болсо жарымы жок. Анын себеби эмнеде? Ушул паркты салган подрядчиктер Токмок шаарыбыздагы Ылдый жактагы спорт школаны дагы ремонт кылышкан чоң акчага. Актын дагы сапаты жок. Аны дагы өткөрүп бере албай жатат ушул күнгө чейин. Ушул паркты дагы өткөрүп бере албай жатат. Сапаты жок. Жол салынат, анын да сапаты жок. Өзүңүздөр көзөмөлүңүздөргө алып ушуну бир текшерип, Токмоктун администрациясынан эмес ушу Бишкектен чоңураак жактардан бир комиссияны жөнөтүп ушул акча кандай иштетилип атканын өзүңүздөр бир көзөмөлгө алып койсоңуздар абдан сонун болот эле. Жылып кетти кечээ баргычы. Бакча жылып кетти. Шыган. Камчак байке. Тейти газонду жардам берип, караштырып койгулачы. Аны мэрия. Кайсы газон? Не газон? Тейти газонду оңдоп бергилечи. Не газон? Футбол ойнойт. Футбол катышабыз. Футбольный газон. Жөн Абдышатадан 3-чү орун алып. Кайерде газон? Абдышата. Туки газон. Камчак кадачай. Футбольный эме салып бересиң. Жок, оңдоп бериш керек. Оңдоп, сонун кылып салып берем. Кана мамлекеттик тилди өнүктүргөнүңүздөр. Орусчаны азайткыла таптакыр. Бүт бардыгын кыргызча өткөрүшүңөр керек. Эң туура маселе көтөрүп атат. Тилекке каршы бүт мектеп окуучулары, бала бакчанын баары орусча сүйлөп атат. Ошонун баарын кыргызча сүйлөткөнгө эмне үчүн аракет кылбайсыңар? Айрыкча ата-энелерден да сураңыз. Ушул жерде отургандардын да көпчүлүгүнүн балдары, неберелери орусча сүйлөшөт. Кыргызча сүйлөтпөйлү ошону. Уялбайлы. Касым Тыныстанов, ошол эле Абдыкерим Сыдыков, Жусуп Абдрахманов, Абдыкадыр Орозбековдор азыр бизди кыргыздын ушундай орусча сүйлөп, кыргыз тилин жээрип атканыбызды көрсө, бизге наалат айтпак. Ошол аталарыбыздын эмгеги күйүп кетип атат. Эгерде ушинтип биз кыргыз тилинде сүйлөбөй, башка тилде сүйлөй бере турган болсок, жакынкы жылы анда биз улут болбой калабыз, урматтуу депутаттар. Биз өзүбүздөн баштайлычы, ушу балаларыбызды, неберелерибизди кыргызча сүйлөтөйлүчү, ошолор менен кыргызча сүйлөшөйлүчү. Урматтуу Мелис мырза, улуттук тил комиссиясы төрагасы, ушул маселе боюнча сиз катуу иш алып барыңыз. Эч нерседен тартынбай, жалтанбай, мамлекеттик тилди өсүп өнүктүрүүгө сиз ополтоодо эмгек кылышыңыз керек. Бардык мамлекеттик органдын жетекчилери бул мыйзамдын аткарылышын парламент көзөмөлдөйт. Биздин көзөмөл укугубуз бар. Андыктан муктаждыкты жаратып ишке ашырыңыздар. Рахмат. Жашасын кыргыз тили. Туран нерсеси мурда биз тоого чийип атканбызда эки тушонка сухарик алат элек, итөө барып 10 миң жүрсөңдөр 10 жүз эки тушонка менен сухар чийип берет да. А бул жерде уже разновидность бардыгында. Өткөндө мунун ичинде даже повидлага чейин бар да. Көрсөңүз, вареньенин түрү бар. Бул неме бал, бул вареньясы, ичинде паштети, экинчи вареньясы, табигый наны, могу чайы, мондай сахар менен, одноразовый кашыгы менен да. Буну только биз за границага учение барганда көрөт элек, азыр турашыр өзүдө пайда. Сонун болуп калды. Эми монтип барып тоодо жаткан салдар сүйнөт да мындай тамак билечи. Ушундай жеп атабыз. Мунасы Чоктору менен, Onu en негизгиси мына осы. Тамак ыстап турат. Койсуп кетти. Мынанын астын мынаны кайрып туруп күйгүзүп туруп, мен күйгүзүп сөгөтпөйт. Үстүнө коесуң, ысык тамак жейсиң. Даже ошого чейин эми сүйнөт турган нерсеси айтып кетсем мактан. Бизде болгон бир нерсе болуп калды. Кофе бар да. Салдат да жерде мен кофе жасап ичет. Бул өтө сонун нерсе да. Көрүнүш. Бул нерсе көбөйөрсө бизде өтө жакшы азыр. Кыргызстаныбыз өнүгүп, жолдор салынып атат, стадиондор салынып атат, канчалаган мегаполистер салынып атат. Аллага шүгүр дейли. Согуш болуп атат башка мамлекеттерде. Баарына шүгүр. КамАЗдардын үнү чыгып, бизде стройкалардын үнү угулуп атат, БТРдин үнү менен жашаган инсандар болуп атат башка мамлекеттер. Баарына шүгүр дейли, биринчиден. Эми ошолордун арасында урматтуу депутаттар, сиздерге кайрылчу нерсем бар. Өтө чоң проблема болуп атат буякта. Шундай мегаполис болуп өнүгүп келип атабыз, бирок бир кичинекей нерсе калып калды да. Биз таксистерге туалет керек болуп атат. Эркекче. Туалет каждый бир 300 метр сайын шундай бир Япониядагыдай кылып, мындай бир
50 сом болсын эжесин турайын, 40 сом, 50 сом болсын бир мындай пластиковый болсо да бир туалет кылып койсок болобу? Бишкекте Ошко, мына борбор шаарларга хотя бычы туалет маселесин чечип бергилечи. Жок туалет. Жана бир клиент алдым, айланып 5 километр жүрдү, эптеп кысып, биз таксистердер Ынтымак паркка келип, Ынтымак парктан эме кылды, сийди. Туалет маселеси. Бишкек менен Ошко центр жерлерге пластиковый кылып, площадка барсаң, площадта туалет жок. Ресторанга кирсең, хотя общественный эмес да, туалетке уруксат эмес дейт. Хорошо, каяка сиели?